Кылганың бул. Братан, түшүндүрүп берейин, колуңузду алып турсаңыз. Туугандар, түшүндүрүп берейин, бул жерде ноокаттын алмасы келди, туугандар. Дароо эле таразага. Кел, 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 кел. Таразага барыңыздар, ассаламу алейкум. Мынакей, бир рандомный сетка, мынакей, алдык, койдук. Канча тартып атабыз? 8,5 килограмм. Ошондо болжолдуу түрдө ар бир сеткада 8,5, 9, 8 килограмм чыккан эле алмалар бар. Үч түрдүү сорт келди. Золотой грин, крипсон жана көк. Караңыздар, бир фура ачылды. Бүгүн эртең менен келди Кыргызстандан. Мындан сырткары мондо болгон аз да болсо дагы Кыргызстандын балы келди. Бул деле 1000 рубль. Золотой грин. Алма боюнча ящигини 1000 рубльдан кылдык. Именно ушул жерге келип алып кетсеңиздер. А эгерде подъездиңиздерге чейин жеткирип берүү болсо, эки ящиктен жогору болот. Ал жерде уже 1100 рубльдан болот. Бул байкелерибиз бул тармакта 3 жылдан бери жүрүшөт экен, алма алып келип сатып. Бул видеону максималдуу түрдө жакын адамдарыңыздар менен бөлүшүп коюңуздар жана Кыргызстандын продуктыларын саткан бизнесмен.